Алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Сиздерге дал ушул эки жол тандабас унааны сунуштайм. Кимде ким ала турган болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен болсо сиздерге ала тургандай кылып кыскача маалыматтарды берейин. Алгачкы ак түстөгү, Кыргызстан номери менен белгилүү болгон Toyota Surfту жарнама кылайын биринчи. Чыгарылган жылы 99-жылы чыгарылган, коробка автомат. Баасын сүйлөшөбүз деген, азыр мен баасын айтып берем сиздерге. Чыгарылган жылын, телефон номерлерин жакшылап жазып алыңыздар, өзүңүздөргө керек болсо. 4WD. Мына сол тарабынан баштап айландырып көргөзөйүн сиздерге. Электропакет, люк дагы бар. Азыр оң тарабынан сиздерге көргөзүп кетейин. Мына арткы тарабы менен кошо. Бул унаалар негизинен алайкуу, бир тоо ташка, кыргызга жарамдуу унаалар десек болот. Алсаңыздар, өкүнбөйсүздөр. Абалы жакшы, зыңк сонун. Электропакет, комплектациясында мына ушундай монитор жана ошондой эле кошумча нерселери бар. Ушу менен катар люк дагы бар. Көрдүңүздөрбү? Мунун баасы 720 000. Дагы сүйлөшсөңүздөр болот, телефон номерлерине чалып. Дал ушул эки унаанын ээси бир. Toyota Surf жаккан болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар. А мен Mercedes өтөйүн. Mercedes'тин түсү күмүш түстө. 601, кыргыз номери менен белгилүү. 99-жылы чыгарылган бул дагы. Кыймылдаткычтын көлөмү 3,2. Газ, бензин. Телефон номерлерин көрүп турасыздар, э? 10-13 литр расход кылат экен. Баасы болсо 7800 доллар. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Коробка автомат. Сырткы көрүнүшүн мына ушундай көргөзүп кетейин сиздерге. Абалы жакшы. Бул да болсо электропакет, автомат коробка, люк дагы бар. Мына ушундай. Сыртын жакшылап көрүп алыңыздар. Кошумча бул жака прицеп улаганга дагы мүмкүнчүлүк бар. Унаалар негизинен абалы жакшы, бир эле жер бар, аны миниш керек. Эгерде, көрөрман, сиз көрүп жатсаңыз, кыйладан бери бир жол тандабас унаа алайын дедим эле, алыс жолго чыкканга же болбосо тоо ташка керек болду эле десеңиз, дал ушул эки жол тандабас унааларын сунуштайбыз. Тез Жарыя каналынан кириңиз дагы, көрүңүз дагы, баасы жаккан болсо, телефон номерлерин сохранить этип, жазып, чалып, байланышып, түшүп дагы берет ээси. Алыңыздар. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя каналы, туткан орозоңуздар кабыл болсун.